капустанын жарымын саттым элеми, мынтип тоң калды, эми малга берүүгө аргасыз болуп атам. Чирип калган, баа кылдый түшүп кетти, 4 сомдон өйдө көтөрүлбөдү таптакыр. Маңдай тери менен өстүргөн капустасы эми минтип малдын тойтуна айланып калганына дыйкан Жамбыл Таштанбековтун ичи ачышып турат. Быйылкы түшүмү 40 тоннага жетип, бирок анын жарымы килограммы 4 сомдон гана сатылган. Бул арзыбаган акча багбандын кетирген чыгымын актаган эмес. 3 жыл мурда эле капустанын баасы 17-18 сомдон бааланган болсо, былтыр 7 сомго түшүп кеткен. Быйыл болсо бул нарк дагы 2 эсе төмөндөгөн. Бул жерде 16-20 тоннадай капуста бар. Эмгек болсо өзүн өзү акташ кыйын болуп калды. Өткөн биринчи рейсте 50 миңден ашык 60 миңге чейин акча алдык. Биянан 50 миң чыкса, кеткен чыгым жаап берсе эле жакшы болгон турат. Азыр болсо мына мынтип четинен үшүй баштады. 10 миң калк жашаган Жаңы Жер айылындагы ар бир экинчи үй бүлө капуста эгип жан багып келет. Бул жер дал ушул өсүмдүктү өстүрүүгө ыңгайлуу болгондуктан кошуна айылдын тургундары да гектарлап капуста тигүүгө басым жасашат. Алынган түшүм жергиликтүү калктын керектөөсүнөн 100 эсеге көп. Ал эми Кыргызстандын ички рыногун камсыздоо үчүн жалпы түшүмдүн болгону 4% эле жетиштүү. Калганы Россия жана Казакстанга сатылып келген. Чүй областынын Жаңы Жер айылындагы жергиликтүү дыйкандар баанын арзандыгынан улам 50 миң тонна капустасын өткөрө албай жатышат. Алардын арасында 100 тонна алган үй бүлөлөр дагы бар. Жыйналган түшүмдүн пайдасын көрө албай чыгымга учурап жаткан дагы бир дыйкан Жакыпбек Канашаевдин түшүмү 100 тоннага жетет. Аба ырайынын бирде суук, бирде жылуу болгонунан капустасы улам четинен чирип баратыптыр. Бузула баштапыр эми. Анан күстө сатканда могу 100 тоннадан ашмак да. Азыр эми могулар тазаланганга чейин 2-3 кабат алынат. Анан күстө сатылганда могу качан кошо кетмек. Эми булардын баары кесилет да, анан салмак азаят. Бул погода да быйыл өзгөрүлүп, бирде суук, бирде неме болуп, булар конденсат болуп, анан сырс болуп атат да. Эми могул түйүнөн кесилет да, могулар бүт алынат. Анан күстө сатылганда могу 100 тоннадан ашмак, мына эми азыр сатылганда 70-80 тоннага жетет. Дыйкандар үчүн мындай жагдайдын жаралышына ортомчулар күнөөлүү дешет фермерлер. Азыркы тапта алуучу менен сатуучунун соодалашуусуна кийлигишип ортодо акча тапкан 50-дөй алыпсатарлар бар экен. Алар Кыргызстанда өндүрүлгөн жашылчаны Казакстандын базарларына киргизүүгө тоскоолдуктарды жаратып жатышыптыр. Эгерде мамлекет ушу Казакстанга барып, ошол жерде аким болобу же ошо сүйлөшүп, мына Жаңы Жерде биз могундай хранилище куруп койдук. Быйыл мынча тонна капуста бар, мынча тонна капуста болот. Силер ошо өзүңөрдүн камазыңарга айтпа, ошо жерде бир жерде капуста бар, алга десе келет да, анда прямой кешип азыркы күндө ар бир үйгө кыдырбайт мисалы үчүн камазды айдапчы. А ортомчулар кандай кылат? Алар мисалы үчүн гарантия берет, ал капуста издейт, чогултуп берет. Эгерде мамлекет могул жерге хранилище куруп, капустаны жыйып коюптур, анан барып айтса, мына бизде мынча тонна капуста бар, кел алга десе келишим түзүп койсо может ошондо камаздар келип билет уже базарга киргенде киришет да ушул жерден капуста алып кете беришет. Дыйкандардын айтымында өлкөдө жашылча жемиштерди сактап кайра иштеткен ишканалар болгондо мындай түйшүк жаралбайт болчу. Эми алар көйгөйдү чечүү өтүнүчү менен президентке жана жогорку кеңешке кайрылганы турушат. Кайрылуу азыр 150 кишинин колу турган арыз түшкөн. Менин атыма чогулушту 2 күндөн бери чогулуш өткөрүп атабыз. Элдер катышып атат, көйгөй бар. Сессия карап мамлекет деңгээлде чечпешсе монополия кылып алыптыр дейт. Бул жер эмес, Казакстандын өзүндө турат. Ошону баштагандар азыр ыңгайлаштырып алышкан, банк аркылуу акча жөнөтүп, анан бул ортомчулар тосуп алып бааны көтөрүп атат дейт. Бул жерде элдин көйгөйү турат, бул жерде чындык бар да. Жергиликтүү калк дыйкандардын үнү жогорку жакта аларга чейин жетип чечилет деген үмүт толтурушат. Бул болсо таман акы маңдай тери менен багып жыйнаган түшүмү жөн гана чирип кеткени турат. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.